Кум төр деген сөздүн өзү эле көп нерсени туюндуруп турат. Көчмөндөр үчүн төр улуулуктун, ыйыктыктын символу. Эң сыйлуу меймандар ар дайым үйдүн төрүнө өтүп, зор сый-урматтын үстүндө болуп келишкен. Ал эми өтүгүн чечпей төрдү тебелеп тепсеп өтүү, үй ээсин кемсинтип, намысын салтын тебелеген кордуктун эң жеткен чеги болгон. Кум төргө биринчи жолу 2002 жылы барганмын. Барып ошол биринчи жолу барганымда эле баягы көкүрөгүм толбоду да, мындай карап туруп аябай кейидим, анткени биздин экологияны, жаратылышыбызды талкалап, ушундай баягы уу калдыктардын алдына пленка төшөбөй эле баягы сияниттердин калдыктарын төгүп атканын ошондо эле көрдүк. Ошентип убакыт өтө берди. Өлкөбүздүн ач көз жетекчилери менен баарын чечишип алган Кумтөрдүн жетекчилигине өнүбүздү жеткирүү үмүтү улам көбөйүп бара жаткан дал ушул кайдыгерлик таштандыларынын астындагы мөңгүлөрдөй ээрип баратты. Канадалыктар тарабынан экологиялык мыйзам бузууларга жол берип, Лысый жана Давыдов мөңгүлөрүнө таштандылар үйүлө баштаганын биринчи мамлекеттик комиссия Т. Акаевдин тушунда эле айтып чыккан. Ал кезде жалган өтө көп болду. Акыркы ошол темир көшөгөнү аттап өтүп, башка дүйнөнү да көрдүк. Анан көз караштар өзгөрдү. Ал эми акыйкат кайда эле? Бизге ким калп айтып келген? Бир миң тогуз жүз токсон үчүнчү жылдан баштап кенди канадалык Камека компаниясы иштете баштаган. Бир миң тогуз жүз токсон экинчи жылдагы алгачкы келишим боюнча бул чет элдик компания бардык акциялардын болгону үчтөн бирине, ал эми Кыргызстан үчтөн экисине ээлик кылган. Бирок 2003 жылы чет элдик тарап жергиликтүү аткаминерлерди сатып алуу аркылуу Кыргызстандын үлүшүн азайтуу максатында Центерра Голд Жаңы компаниясын түзүшкөн. После развала Союз тарагандан кийин бизде көйгөйлүү көп маселелер болду. Ошонун орчундуусу жана эң эле акыйкатсыздыгы бул Кумтөр боюнча элдин үмүтү акталбай калганы. Чынында Кумтөр элдин бакубатчылыгын арттырмак. Акаев Швейцарияда алтын банктарда болсо, биздики кендерибизде жатат, казып гана алышыбыз керек деген. Албетте биз жакында экинчи Швейцария болобуз, анткени пайдалуу кен байлыктарыбыз көп деп ишенгенбиз. Тилекке каршы мунун баары ишке ашкан жок жана элдин нааразычылыгы көбөйө берди. Мы сможем стать и второй Швейцарией, и кем угодно, поскольку наша страна богата полезными ископаемыми. Натыйжада Кыргызстан акциялардын үчтөн бирине гана ээлик кылып, ал эми 2019 жылы мамлекеттин үлүшү Центерранын бардык активдеринин 26% чейин кыскарып калган. Мындай кыжырды кайнаткан мыйзамсыздыкка эмнеге жол берилип келгенин Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук кызматы иликтеген. Ошол мезгилде эле эсеп менен күнүнө 120-150 килограммга чейин алтын алганда эле бир айда 2-2,5 тоннага чейин алтын алып турган. Жылына 25 тоннага чейин алтын алып турушканда Кыргызстанга бир дагы тыйын пайда берген эмес. 2007 жылдын октябрынын аягына чейин биз депутат болуп отурдук. Ошол мезгилде Курманбек Бакиев президент эле ал бизди депутаттарды таратып ийди, өзүңүздөр билесиздер. Ошойдон ал комиссиянын жыйынтыгы жок болду. Садыр Жапаров бул ген үчүн өмүрүн арнап койгон. Ал ден соолугун, үй бүлөсүн, карьерасын жана дагы кыргыз үчүн баарынан кымбат турган эркиндигин садага чапты. 2010 жылы мен кайра депутат болуп келдим. Келгенден кийин кайра эле ушул маселени көтөрдүм дагы анан өзүм комиссиянын төрагасы болуп барып анан текшерип чыктым. 4 айдын ичинде бардык былыктарын көрдүк. Жаратылышты талкалаган, экономикалык жактан алдаган, коррупциялык жактан алдаган, эми муну алдаган болгондо чет өлкөлүктөр эле өзүлөрү эле жалгыз алдаган жок да, биздин өзүбүздүн ошо чиновниктер менен баягы ушул ишке аралашып олтурган мамлекеттик кызматкерлер менен мамлекетти дагы, элди дагы алдап келгенин көрдүм. Мөңгүлөрдү көрүп ушундай бир не сабалда калдым. Мөңгүлөрдүн үстүнө тоодой кылып, бош тоо тек. Таштандыларды үйүп салышыптыр. Центерра ушундай наадандык менен кыргыз элин алдап келгенине абдан жиним келди. Ошол кездеги алардын жетекчиси Майкл Фишерге бул эмне кылганыңар, мөңгүнүн үстүнө эмне төктүңөр деп суроо берсем, өзүңөрдүн өкмөтүңөрдүн сурагыла, долбордук документтерге макулдугун беришкен деген жообу да жанды кашайтты. Конечно, он просто возмутил. Спрашивайте у своего правительства.
Баса белгиле кетсек, Садыр Жапаров те 2012 жылы депутат кезинде эле Кумтөрдү улутташтырууга чакырык таштап келген. Аны бул элдик иште эл аралык класстагы юрист, юстициянын генерал-майору Кубатбек Кочоналиев башынан колдоп келди. Эсимде, 2012 жылы мени Садыр Жапаров баштаган депутаттар чакырып, Кумтөр боюнча келишимдер кайра каралсын деген элдин чындыгы айтыла турган митингде модераторду кылууну сунушташкан. Албетте мен бул идеяны кубануу менен колдоп бергем. Анан парламентке алып келип бердим. Мынакей, Кумтөрдү биз өзүбүздүн ушундай тышкы управленияга албасак болбойт. Же болбосо бир жактылуу денонсация кылып туруп, келишимди чыгып кетели дагы өзүбүз башкаралы. Эми президент Атамбаев эмес беле каршы чыгып билесиздер. Бүт парламентти каршы койду, өкмөттү каршы койду мага. Мен жалгыз болдум да ал убакта алган жокпуз. Ошондо ал саналаштар менен нааразычылык акцияларын уюштуруп, бийликти басып алууга аракет кылган деп айыпталды. Жапаров Садыр Нуркожоевичти Кыргыз Республикасынын КЖКсынын 30-30 статьясынын 3-4 бөлүмдөрү аркылуу 28-295 статьялары боюнча күнөлүү деп күнөлүү Кыргыз Республикасынын КЖКсынын 256 статьясын колдонуу менен Ташиев Жанак Жапаровго 1 жыл 6 айдан эркиндигин ажыратуу, Алим Мамытов Исаев Жанак Канчыевке 1 жылдан эркиндигин ажыратуу жазасы белгиленген. Анан кийин ошону менен мен 2012 жылы өзүңүздөр билесиздер, именно ушул Кумтөрдү көтөрбөш үчүн менин баягы тилимди оозумду жабыш үчүн алып барып туруп анан камады. 9 ай жаттым, анан биздин депутаттык мандатыбызды алып койду. Кайра камай алган жок. Анткени мандатыбызды алса, биздин оозубузду жапкан ошол болот эле. 2013 жыл болчу бул. Ал жылы Садыр Жапаровдун депутаттык кол тийбестиги алынып, куугунтукка кабылды. Үй бүлө мүчөлөрүн ал гана эмес ата энесине чейин кысымга ала башташты. Кеңештик дагы мен айттым, болду мен чет өлкөгө чыгып кетейин, тынч эле туруп туралы, бир туугандарыма да тийбегиле болду деп анан чет өлкөгө чыгып кетип 4 жыл жашадым. Ошол учурда чет өлкөдө жүргөн Кыргызстандын дагы бир патриоту өз өлкөсүнө кайтып келип, чын жүрөгү менен мекенине пайда келтирсем деп тегдеп жүргөн. 13-чү жылы мен Атамбаев мырзага ачык кайрылуу жасадым эле. Бирок алар кулак салышкан жок. Бирок Кумтөргө ач тырмагын батырып алган коррупциялык система баарын байкап турган. 2017 жылы келатканда камады, билесиңердер, чек арадан камаганда, ошол камагандан кийин 3,5 жыл жатты. Айгышкан бул кармаштааны Камчыбек Ташиев, Талант Мамытов, Кубатбек Кожоналиев сыяктуу ишенимдүү саналаштары жана өз өлкөсүнүн чыныгы патриоттору болгон жөнөкөй кыргызстандыктар колдоп турду. Алар акыйкаттык акыры жеңип чыгып, алтын элдики болоруна аягына чейин бекем ишенишкен. Бийликти күч менен басып алууга аракет кылган деген ойдон чыгарылган айып тагып, депутаттар менен кошо мени да камап коюшту. Жашоодо күтүлбөгөн жерден ойго келбеген өзгөрүүлөр болуп, ийгилик жылмайган учур болот экен. Октябрь айында мен кокусунан Кыргызстанга келип калдым. Билбейм, чын эле кокустукпу же паспортумду алмаштырайын дегем. Эртеси эле революция болуп кетти. Анын эртеси Садыр Нургожоевич мени чакырып, Тоокен тармагы боюнча жардам бер деди. И попросил помочь в горнодобывающей отрасли. Андан соң жаңы мамлекеттик комиссия түзүлдү. АМЕК компаниясы сыяктуу эл аралык эксперттер чакырылып, алар дагы биздин бардык таянактарыбызды тастыктап, 20 пункттан турган сунуштарын беришкен. Бирок Центерра алардын бирин да аткарган жок. Мы тогда действительно ошондо бул акмакчылыкты токтотушубуз керек деген максат жүрөгүбүздө кайнап турду. Центерра жасаган бул иштери үчүн жооп бериши керек. Экологиябызга жасаган жырткычтык мамилеси үчүн, мыйзамдарыбызды тебелеп тепсеген үчүн. Вот она просто их поправила. Жаңы түзүлгөн мамлекеттик комиссиянын маалыматы боюнча, кеңиштеткен жылдары Кыргыз Республикасына Кумтөрдөн 1,5 миллиард доллар, ал эми канадалык компанияга 11,5 миллиард доллар түшкөн. Ал эми кендеги алтындын кору Центерранын расмий отчетторундагы маалыматтарга караганда, алда канча көп экени белгилүү болду. В это же время ошол эле маалда аталышы улам өзгөрткөн Кумтөр долбоорунун өкүлдөрү бир нече миллиард доллар киреше алышкан. Муну биздики менен салыштырып болбойт. Булар элибизди каратып туруп эле ачыктан ачык талап тонуп кетишкен. Чуулгандуу бул иштерди иликтөөнүн демилгечиси президенттин жакын саналашы, министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев болгон.
2021 жылдын 18 майында УКМКнын башкы тергөө башкармалыгынын мекемелер аралык тобу тарабынан Кыргызстандын жооптуу мамлекеттик кызмат адамдарына, Кыргыз Алтын Ачык акционердик коомунун, Кумтөр оперейтинг компаниясынын, Камека, Центраголдтун өкүлдөрүнө коррупция жана Кумтөр кени боюнча келишимдерди түзүүдө же чечим кабыл алуудагы кылмыштуу фактылар боюнча соттук териштирүү башталды. Компания менен мамлекеттин ортосундагы карама-каршылыктын жаңы тоо чокусу 2021 жылдын май айында Садыр Жапаров президенттик шайлоодо жеңип чыгып, биринчи кезекте Кумтөрдү улутташтыруу маселесин кайрадан көтөргөн маалга туура келди. Со стороны государства тоже сейчас данный. Келечекте мындай жагдайлар кайталанбашы үчүн мамлекет тарабынан өзгөчө көңүл бурулууда. Кенден түшкөн пайданын баары мамлекеттин кызыкчылыгы, пайдасы үчүн иштетилиши керек. Президент Садыр Нургожоевич Жапаров алдыбызга ушундай милдеттерди койду. Биз бул милдетти аткарып жатабыз. Мына работала в пользу государства. Кумтөрдү Кыргызстанга өткөрүү боюнча чечимдин бардык тоо келчиликтери менен кесепеттерин өз мойнуна алган жалгыз президент болду. За последствия принимаемого решения, когда Кумтор перешел владению Кыргызстана. 2021 жылдын жазында Кумтөрдүн айланасында кырдаал кескин курчуду. Кыргыз бийлиги президент Садыр Жапаровдун жетекчилиги астында канадалык ири алтын казуучу Центра Голд менен түз тирешүүгө барып, эрктүү жана чечкиндүү иш-аракеттерге өттү. Наша работа. Биздин иш 1992 жылдан 2020 жылга чейинки убакытты камтыды. Бул жыл менен 28 жылдык иш. Көптөгөн чиновниктерге иш козголду. 3 президент Акаев, Бакиев, Атамбаев, 8 премьер-министр, 2 спикер, 10 министрлер, жооптуу мамлекеттик кызматкерлер жана Кумтөрдүн өкүлдөрү бар. Кумтөр долбоорунда өлкө кызыкчылыгы, мамлекеттин кадыр-баркы жогору коюлуп, биринчи жолу ушунчалык тайманбастык менен чечкиндүү кадамдар ташталды. Кыргыз өкмөтү эмне үчүн мындай кескин кадамдарга барды? 15 май күнү Центерра жумушчулардын биздин жарандардын өмүрүн коркунучка кептеп, компьютердик көзөмөл системасын өчүрүп салганы да убактылуу сырткы башкаруунун киргизилишин шарттады. Наших работников, это жизни наших граждан. КГКнын канадалык жетекчилиги буга чейинки кылыгы үчүн баары бир жазага тартыларын сезди. Алар бардык өндүрүштүк маалыматтарга кирүүгө бөгөт коюп, мөңгүлөрдүн кыймылына байкоо жүргүзүүчү системаны аралыктан өчүрүп туруп, Кыргызстандан чыгып кетишти. Бардык булардын 25 жылдан бери иштеп келген иши мыйзамдарды бузган эле эмес, коррупциялык эле эмес, экологиялык нормаларды бузган. Баякы туура эмес казгандын кесепетинен өзүңүздөр билесиздер да, канча жолу катастрофа болду. Петров көлү дагы жарылып кетиши мүмкүн. Ылдый жагындагы Хваста хранилишени, баягы уу калдыктар сакталган жайды агызып барып, Нарын дарыясына куюп салышы мүмкүн. Муну бир гана Кудай билет, муну болбойт деп эч ким кепилдик бере албайт. Анткени булар башынан баштап туура эмес иштечкен. Май айында өлкө парламенти Кумтөр Голд компанинин ишмердүүлүгүн текшерүү боюнча мамлекеттик комиссиясынын отчётун угуп, министрлер кабинетине ишканага убактылуу сырткы башкарууну киргизүүнү тапшырган. 17 майда Теңиз Бөлтүрүк сырткы башкаруучу болуп дайындалды. 30 лет своей жизни провел. Өмүрүмдүн 30 жылын Кыргызстандын сыртында өткөрдүм. Дүйнөнү көрдүм, тажрыйба алдым, квалификациямды жогорулаттым. Эми топтогон бардык тажрыйбамды өз мекениме колдонгом келет. Теңиз Бөлтүрүк Кумтөргө жаңы жетекчи болуп кокусунан келип калган жок. Анын эмгек жолу Катардагы тоо инженеринен Тоокен ишканасынын жетекчисине чейин уланып, бардык тепкичтерди басып өткөн. Биз өзүбүзгө тышкы управленияга алдык. Бүгүнкү күндө 100% Кудай буюрса Кыргызстандын пайдасына иштеп атат. Менин көз карашым ошондой. Кумтөр кыргыз элинин байлыгы, мамлекеттин байлыгы. Ошондуктан кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин гана пайдасына иштеш керек. Бүгүнкү күндө Кумтөр Кыргызстандагы эң чоң кен. Ошондой эле дүйнөдөгү эң бийик кендердин ичинен Түштүк Америкадагы Тоокен ишканасынан кийинки экинчи орунда турат. Это одно из лучших мировых производств. Кумтөр дүйнөдөгү эң мыкты өндүрүш ишканаларынын бири. Абдан мыкты иштелип чыккан. Көзөмөл системасы жогорку деңгээлде. В принципе, достаточно высокого уровня. Кенибиз Ысык Көл боюнча деңиз деңгээлинен 4200 метр бийиктикте жайгашып, Тянь-Шань тоо кыркаларынын залкар мөңгүлөрү менен курчалган.
Ал мөңгүлөр аймактын негизги суу артериясы болгон трансчек аралык Сырдарияга куйган Нарын дарыясынын башаты болуп саналат. Кумтөр дүйнөдөгү эң ири карьерлердин бири. Анын тереңдиги дээрлик 900 метр. Узундугу 3,5 миң чакырымга созулат. Туурасы 2,5 миң. Учурда бул жакта самосвал, экскаватор, бургулоочу станоктор, бульдозер, жүктөгүчтөр, грейдер жана башка 160-тан ашык ар кандай техникалар иштеп жатат. Мындагы кызматкерлер дагы бир күндө жылдын 4 мезгилине күбө болуп, бийик тоолуу жердин өтө катаал климаттык шартында талыкпай иштеп келүүдө. Кумтөр 700 тоннадай алтындын запасы бар. Эң ири алтын комбинаты гана эмес. Кыргызстандын башкы салык төлөөчүсү жана инвестору. Расмий маалыматтар боюнча, Кумтөрдүн үлүшү өлкө ИДП-сынын 12,5%, өнөр жай өндүрүшүнүн 23%, жана республикабыздын жалпы экспортунун 30% камсыздайт. Кумтөр Gold Company'de алтындын курамы 80-85% болгон дөрө куймасы эритилип, жылына орточо 15-17 тонна алтын өндүрүлөт. Ал эми кен иштеп баштагандан бери баш аягы 415 тонна алтын алынган. Биздин фабрика суткасына ар кайсы компаниялардан келген. Ар кандай курамдагы 18 000 тонна кенди иштетет. Биз турган жер алтын ылгоочу фабриканын жүрөгү болгон башкаруу бөлмөсү деп аталат. Кенди майдалоо, флотациялоо, эритүү, акырында акыркы продукту болгон алтындын дөрө куймасын алуу ушул жакта ишке ашырылат. И в конце концов получение конечного продукта золота. Кенди 2031 жылга чейин иштетүү пландалган. Геологтордун эсеби боюнча дагы 180 000 тонна баалуу металл алса болот. Биздин милдет өндүрүштү азыркы деңгээлинде эле кармап туруу гана эмес. Биз аны андан ары жакшырткыбыз келет. Көптөгөн жаңы технологияларды киргизип, өндүрүштүн натыйжалуулугун жана эффективдүүлүгүн жогорулатсак болот. Показатель. Ошентип жаңы принциптер менен иш башталды. Биринчи айда IT система калыбына келтирилип, 44 000 унций алтын сатылып, 40,3 миллион доллар пайда түштү. Бош тоо тектери мөңгүлөрдөн алда канча төмөн төгүлө баштады. Я вижу Кумтөр огромный. Мен Кумтөрдүн келечеги эң мыкты экенин көрүп турам. Азыр биз келерки жылдын бургулоо программасын кеңейтип жатабыз. Кеминде 400 000 метрге жеткиребиз. Бул чынында дүйнөлүк масштаб. Ооба, бул жумуш оңой эмес, бирок бул өзүн актайт. Но она себя окупает. Кумтөр биздин мамлекетке өткөндөн бери бизде жумуш жагынанбы, тамактануу жагынан болобу, олуттуу өзгөрүүлөр орун алды. Учурда биздин өзүбүздүн эле адистери иштеп жаткан жакшы долбоорлор пайда болду. Кумтөрдүн келечеги кең болот деп ишенебиз. Кудай буюрса, мындан дагы дальше иштеп өлкөбүзгө өткөндүгү үчүн аябай кубанычтабыз. Эми Кумтөр ушу эл болсун деп эле оюбуз. Кумтөр өзүбүздүн Кыргызстанга доход түшкөн жакшы да. Башкаруунун кыргыз өкмөтүнө өткөнүнө албетте кубанычтабыз. Кенибиз элдин жыргалчылыгы үчүн үзгүлтүксүз иштеп, токтоп калбай, өлкөбүздүн өнүгүшүнө салым кошсо деген тилегибиз бар. На благо народа Кыргызстана. Биз азыр өзүбүз үчүн, Кыргызстан үчүн иштеп жатабыз. Бул албетте кубантат. Тапканыбыздын баары өзүбүздө калат. Мен Кумтөрдүкү, Кумтөр. Кыргызстан болгончу абдан кубанам. Кумтөр эми буюрса элдик болду. Эми ушул эки менен биз Кыргызстанга салымды чоңураак чоң салым кошобуз деген ниеттебиз. Жана ошондой эле экологиялык жактан да жакшы көрсөткүчтөр болуп жатат. Жогоруда айткандай троп көлүнө байланыштуу. Учурдагы башкы милдетибиз бул жактагы кызматкерлерге ыңгайлуу шарт түзүү. Жашаган жери жайлуу, тамагы даамдуу болушу керек. Баса, бизге жаңы заманбап жабдыктарды сатып алууга уруксат берилди. Күнүнө 1800 киши иштегенине байланыштуу бир күндө корото турган эт продукциясынан 1 тоннага чейин коротобуз. Баарына биз аракет кылып жасаганга аракет кылабыз дайым. Мындай жылмаюу менен өзүбүздүн жүрөгүбүз менен тамактарыбызды тартуулайбыз, берип турабыз. Баардык ушу эл үчүн иштейбиз да. Кумтөр өзүнүн эффективдүү башкаруусу, мыкты жолго коюлган өндүрүшү жана жоопкерчиликтүү кызматкерлери менен эң жагымдуу таасир калтырат. Анын компаниянын стратегиясы да эң жөнөкөй. Кумтөр мындан ары мөңгүлөрдү талкалабайт. Эмдиги жылдан баштап Хвастахран илишери толук иштетип, мылдый карай переработка кылып туруп, аны ошол
ziyanı yok kum kaylantalı degen teknologiyanı jasap atat bugün. Anan anın içinde bayağı altından dağı kaldıkları var. Antkeni bayağı fabrika toluk altında bölüp çıkalbayt eken dağı pulpa menen hastakıran elişe koş ol bayağı kaldıkları menen koş altın dağı var oşu tüyünde altın var deyip azır analizin çıkarıp atat. Oşol altında da pererabotka kılabız. Birinciden kayradan pererabotka kılabız. İyi. Bayağı siyanit aralaşkan batkaktı biz kum kaylantıp hiç ziyanlı tibegi de kılıp durup şunday kılabız deyip şu teknologiyasını şunu tüp cesap açacağız. Kumtördün tüştügünde kampanya jaŋ iş kanalarda kuratırgan abdan gelecektüü lisenziyalık uçaskalar var. Мы абсолютно точно знаем. Күмтөрдүн түштүгүндө алтын менен жезге бай атактуу Тянь-Шань алтын тилкеси өтөт. Биз келечекте Күмтөрдөн да эбегейсиз зор кендерди ачабыз деп ишенем. Буга убакыт гана керек. Кыргызстандагы алтын менен түштүү металлдардын запасы биздин кийинки муундарыбызга чейин кенен жетет. Металл в Кыргызстане хватит нашим правнукам. Азыр ушунун баары кандайча ишке ашат жана долбоорду башкаруу кимге табышталат деген маселелер кызуу талкууланууда. Башкача айтканда, өлкө профессионалдык жактан бир эмес, жок дегенде 3 күмтөргө ээ болууга даяр. Кандай гана өнөр жай объектиси болбосун, Кыргызстанда ыңгайлуу инфраструктура, эң арзан суу, электр энергиясы жана жумушчу күчү бар. Бул 3 компонент Кыргызстанда каалаган өндүрүштө, атүгүл эң алдыңкы технологиялык өндүрүштү да ачууга чоң артыкчылык жана жеңилдик берет. Наше будущее это интернет. Биздин келечегибиз интернет, жогорку IT технологиялары. Дата борборлорун биздикине окшогон бийик тоолуу өлкөлөрдө куруу эң пайдалуу жана арзан. И строить в горных странах, и в таких как у нас. Күмтөрдүн стратегиясындагы негизги өзгөрүүлөрдүн бири бул жер астынан кен казууга өтүү. Кендин масштабына карабастан, мөңгүлөр бар аймактардагы тоо-кен ишмердүүлүгүн токтотушубуз керек. Болбосо, коңшулаш аймактарда гана эмес, жалпы дүйнөдөгү тең салмактуулукту бузуп алуу коркунучу туулууда. Бизге мөңгүлөрдү сактап калуу жана ошол эле учурда алтын казууну да улантуу үчүн кенди жер астынан казуу боюнча жаңы тапшырмасы берилди. Бүгүн биздин тоокен өнөр жайы жана IT технологиялары гана эмес, коомду өнүктүрүү боюнча глобалдык стратегиялык жана гуманисттик идеяларда терең ойлондурат. Мамлекетибизде чоң өзгөрүү болуп жатат. Бир топ мурда элге иштебей келген ишканалардын баары кайра элге иштеген жатат. Демек, бир топ баягы коррупцияга малынган нерселерден бошонуп, каражат чыгып атат. Ошо каражаттарды бир күнгө эмес, бир топ алдыга мезгилге өлкөнүн перспективасы жумшалган жатат. А перспектива бул эмне? Бул билим, илим. And I have been invited here by Мен бул жерге Кумтөр тарабынан билим берүү системасын кантип алдыга жылдыра алабыз деген маселени талкуулоо үчүн чакырылган. Мен билим берүү системасындагы боштукту технология кантип толтура ала тургандыгы жөнүндө көбүрөөк сөз кылайын деп турам. Муну мен Кыргызстанда эле эмес, бардык жерде айтып келем. Дагы бир мыкты идея бышып жетилип, ишке ашуунун алдында турат. Билим берүү чөйрөсү биринчи кезекте руханий жактан, улуттук идеяны жана идеологияны куруудан, маданиятты, каада салтты даңазалоодон башталышы керек. Экинчи ой тилегибиз маданият, туризм жана спорт фондун түзүү. Бул фонд мына бүгүн иштеп баштай турган конкреттүү программаларды иштеп чыгуу, ой максаттар менен бөлүшүп, мыкты секирик жасоо үчүн түзүлөт. Кыргызстандын гимни ак мөңгүлүү аска зоолор таалалар элибиздин жаны менен барабар деп башталат. Мунун өзгөчө сыры бар. Барабар мынакей суу тартыштыгы абдан сезилип атат. Акыркы убакыттарда азыр бүгүн алтын менен тете болуп калбадыбы? Мурда суунун баркын билчү эмес элек да мындан 20 жыл 30 жыл мурун. Ошон үчүн биз 5-6 мөңгүбүздү талкалап салдык. Убагында баркын билген эмеспиз, анткени суу бекер болчу бизде. Эми азыр бүгүн алтын менен тете болуп атат. Алтын менен баасы барабар болуп атат. Эми 50-жылдарга барып алтындан 2 эсе кымбат суу болот.
Кыргызстан планетадагы эң таза суунун эбегейсиз запастары тоолорунун бийик чокуларында топтолгон жер бетиндеги уникалдуу жер. Мөңгүлөрдүн пайда болушу үчүн миллиондогон жылдар керек. Бул эбегейсиз запастар биздин байлыгыбыз. Ал биздин урпактарыбыз үчүн көздүн карегиндей сакталууга тийиш. Бизге саясий стабилдүүлүк керек. Бизге революциянын кереги жок. Бизге техникалык революция керек. Ошондо биз ийгиликке жетебиз. Түрдүн мисалы Кыргызстанда пайда берүүчү сапаттуу өндүрүштү жолго койсо болоорун далилдеди. Мында Кумтур Gold Company'nin жаңы өнүгүү багыты же кесипкөй билгичтик менен башкаруунун гана натыйжасы эмес, көп учурда ишкананын ар бир кызматкеринин да салымы чоң болду. Анткени Кумтурдун эң башкы байлыгы бул анын адамдары. Долбоор бул команда. Ким болсоң дагы, кайсы улуттан, кайсы динден болбо, бул командалык жумуш. Долбоорду адамдар жасайт. Ал эми келечеги болсо, Кыргызстандын да келечеги кең, Кудай буйурса, Кумтөрдүн да келечеги. Бөйдө кырсыктан тышкары кылса, Кумтөр иштеп кете берет.